Ассалому алейкум, урматтуу «Ноокат кабар 24» каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 11-январь 2026-жыл. Биз Ноокат районуна караштуу Кайры Агач айылынын Жали полубандын балдарына сүннөт тойго карата улак берип жатат. Чоң улак, төрттө, беште автоунаа ана жана акчалай байгелер, тайлар, төөлөр коюлуп атат. Сиздерге өзүмдүн атымдан жана «Ноокат кабар 24» каналынын атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Баарыңыздарга «Ноокат кабар 24» каналынын кызматыңыздарда. Аз гана мүнөттөрдөн кийин башталат. Караңыздар, аттар келди, башталат. Бизден алыстабаңыздар. Туугандар, мына кыргыз үй, коноктор келет бул жергечи. Караңыздар, коноктор кирет экен бул жергечи. Бул жерде палбандарга аш кылып, тамак кылышып жатат. Аз гана мүнөттөрдөн кийин улак башталат. Бул жерде Ютуб каналдардан келген баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана «Ноокат кабар 24» каналынын атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, кудай көрсөтөбүз. Ооба, баардыгыбыз бир түшүп коелу. Кар. Бияка өтөсүңбү? Батабыз экен. Жок, тура бер. Батабыз экен. Э, о, мен нарактан урсам, эй. Легендалар турат бу жерде, легендалар. Ажаба. Мынау менен звук, мына камера тарткандар, оны кыргыз үйдүн алдында бир видео кылайынбы деп, жакшына кылып. Топ патруль. Урматтуу жамаат, Өзгөндөн мына коноктор келди, иншалла, мына легендардуу палбандар, Жалакабыздын мына калык айыштага жакшы өздөрүнүн кейиптери бар экен, иншалла. Кана, Мухтар ака. Бисмилла. Бисмиллахиррахманиррахим. Ак калпагыңыз башыңыздан түшпөсүн, алла. 100 жыл Алла өмүр берсин, иншалла. А, машалла. Чеккен жалыңыздан. Ана, кийгизип. Чеккенди кийгизип. Ооба да. Жали, мына укам, ушундай тойлоруң боло берсин, дасторконуң жайыла берсин, пешенең ата энең болсун, өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун. Ушул жерде кызмат кылган балдарга ден соолук чың болсун. Ушуларга ушундай той кылсын, укам. Тойлоруң жакшы өтсүн. Жакшы оюнда күлкүлөр болуп, ойноп күлүп кетип калалы, айсалам, ана. Балдарың бизге окшогон, Кудай жараткан палбан болсун, а. Амин. Мына укам, мына. 58 жаштап кое бересиң, коркпо. Бул жамаат, сүйлөп кетиш керек. Бул дагы убакыт, биз мына мырзакалар 60ка барып калды. Жалака мына 52ке барып калды. Убакыт өтө берет экен ушуну мененчи. Мына билесиздер, бияк Мухтар ака мына эң күчтүү чапкан биздин Өзгөндүн палбандарынан. Мырзабек аканы эми билесиздер, целый СНГ, Центральный Азия, элдин баары тааныйт. Жалаканын палбанды эми мында мен азыр эле бирөөгө интервью бердим бу жердечи. Эми бул барган сайын палбандар майдаланып кетип атат. Бирок бул дагы өзү тарыхка кала турган нерсе да, иншалла. Жал балбан бүгүнкү жыйынды эсен аман узаталы. Айшта бир жакшы дуа бериң эми палбандарга. Болгондорго Алла оңмак берсин, кызыл дулоодо болсун, тилеген максатыга жетсин. Мына ушу мына Мырзабек палбанды мен ушу көптөн бери тааныйм. Мына келелимде бир улак болуп, мээкечен чабат эле. Ошо мээкеси тытынып, жок болуп кетти чейин чапкан. Ошондо биринчи жолу көргөнмүн да. Оңмак берсин, бул жалинин акасы болот да. Мен окуучу болот бул. Муну менин колума барып тапшырат кылыч буркан ошону. Досу болот. Дос, кийин айштан дос кылган да бизи кучакташып үйүнө алып келип. Мына ушу Мухтар али. өмүрүңөрдүн акырыга чейин мына ушу дос болуп, мына ушу кыртайып жүрсө, Алла насип кылсын. Урматтуу туугандар, мына Жала палбан бүгүн мына элден паталалы деп улак берип, той берип атат. Бул Жала палбанды биз жашынан жакшы тааныйбыз. Бул баары ушу биз менен улак чабып, сборный Ошко барганда бунун капитан командасы мен элем. Бишкекте чогуу жүрүп улак чаап калдык. Бул да Кудайга шүгүр, кадыры кыргыз эли эмес, өзбек эли, тажик эли, мына Орто Азияга таанымал атактуу палбандарыбыз болду, жакшы тарбияланды. Мырзабек палбанды баардыгы жакшы билет, бул дүйнөлүк палбан десек ам боло берет. Бугунчу ушулар насип экен, аба, бүгүн дасторконубузга келип, мына чайды ичип, Ушул Жаля палбандын улагын жакшы өткөзүп берели деп областтан, мен азыр Аламан улак область боюнча судьялардын жетекчисимин, атайын жөнөтүштү, көз салып жакшы өткөзүүгө жардам берип коелу деп. Ошону көз салып жакшы өткөзөлү, эл ыраазы болуп кетсин, эч ким жыгылбасын, жаңжал болбосун дегендей, жакшы улак өтүп, баары сыйлыктан үйүнө кайтып кетишке насип этсин. Рахмат. Кыргызстандын каратеси чемпиону. Той өткөрүп атыпсыңар, ооба, ушу тоюңар тойго улансын, ооба. Ушу бүгүнкү күнүң ушу жакшы өтсүн, без кырсыксыз, бөдө кырсыксыз, аман эсен ушу бүгүнкү улагын жакшы өткөрүп алдык укам. Анан ушу келген адамдардын баардыгына ушу рахмат. Анан ушу бир айтып кетейин дедим эле, өткөндө Жали палбан менен бул тойдон алдын бир ай мурун чогуу отурдук да, ооба. Анан ошол жерде түнкү саат 1де анан Жали үйүнө звонить этип атат, ооба. Менин үйүмдө ушу эки балам бар, бирөөсүнө ушу Карыбек, анан кийин Карыбек аксакал түкүргөн бала кичинекей Мырзабекти көтөрүп чыгып атат да. Ананчы, анан бул ким десем, Мырзабек абам дейт. Анан ошол жерде мен ыраазы болдум. Жалидин үйүндө эми ар дайым ушу Мырзабек тууралуу сөз болуп турат экен да неме. Анан берки Мырзабек дегени ол уктай эле берет экен да. Майли, укам, а. Эми ассалому алейкум, алыс журттан келген меймандар, Калык ажака, Жали палбан, бала чакаңардын өмүрү узун болсун, ошолордун урматын көрүңүздөр. Мына бүгүнкү улагыбыз тынч аман жакшы өтүп кетишин Алла Таала насип кылсын. Келген палбандарынан чекеси сыйрылбай, тынч аман ойноп чабып кетишин Алла насип кылсын. Аллаху акбар. Улак кылды, оязда дуа бердик. Алла Таалам биздин берген дуаны кабыл кылып, Жалилда мана эки да азамат уур пайда болду. Ушулардын өмүрү узун болсун, ырыскысы палбан болсун, ден соолугу чың болсун. Алла Тааладан эме жакшылык тилегин болсо, тилегини берсин. Мына кылган ихсандарын Алла Таалам бирди берсе, миңди берсин. Дайым асманыңар ачык, мына ушундай ынтымакта эки топ биrini бири көрүшпөйт экен, эки эл биrini бири көрөт. Мырзабекти мен кичинесинен тааныйм, Бишкекте хам бирге болгонбуз, көлдө хам бирге болгонбуз. Амин. Алладан эме жакшылык тилеген болсоңор, тилегиңерди Алла берсин. 1, 2, 3, 4, 5, кара палбаны, палбан кара. Дизелби, бензинби движогуңуз? Келиңиздер, жакын жакын келиңиздер. Судьялар, түшүңүздөр, аттарды миниңиздер. Убакыт кетти. Айсака, тележка чыгыңыздар, кана. Кош келипсиздер. Мына бүгүн ал биздин агабыз. Бүгүн мына Жали палбан балдарына ниетте, мына баталык берейин деген ниетте өтө чоң улак уюштуруп атат. Жакын келгиле. Олду жактагылар угулуп атабы? Кел, бастыр аттарды, бастыргыла, жакшы бир дуа кылып, бата кылып баштайлы. Ылдый жактагылар, бастырыңыздар. Судьялар, аттарды миниңиздер, бисмилла. Жигит. Урматтуу Нукат 24 каналынын катышуучулары, Жали палбандын улагы башталды. Караңыздар. Аллах субхана таала чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар болсун. Бисмилла деп үзөн китебит. Мусулман бир туугандар, ат миндиңиздер, бардыңыздардын ниет тилектериңиздерди Аллахым кабыл кылсын. Бүгүн мына Жали палбан балдарына дуа алып берейин деп, атасы Калык ажы палбан атабызга дуа алып берейин деп, балдары Сүймөнкул, Салман деген ушул палбандарына сиздердей палбан болсун деген ниетте, иншалла, ушул той уюштуруп атат. Палбандар, жакшы тойду чабып, жакшы батаңыздарды берип, жакшы ниетте таркашыңыздарга Аллахым баарыңыздарга күч кубат берсин. Аксакал, Калык ака. Ассаламу алейкум, узак журттан келген меймандар. Мына бүгүн Жали Олду төктөр сорун коюп тамаша кылып атат. Мына тамашаны жакшы ширин өткөрүп, мына ушу муноса кылып, эсен аман мына ушу тамашаны өткөрүшүңүздөрдү суранабыз. Эмне тилесеңер, тилегиңерди, максатыңа жетип, Алла оомат берсе ушу палбандарга. Омен. Калык ажы Айшада 82 жашыңыз кут болсун. Иншалла, 100гө кириңиз. Ушул сиздин неберелериңиз Сүймөнкул, Салмандар дагы чоң атамдын улагы деп, ушул жерде, ушул улак жайда дагы бир той берсин. Алла өмүрүңүздү берсин, төрдүн көркү болуп, небере чеберелердин жакшы күндөрүн Аллахым насип кылсын. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين، على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أنواع الرزق والفتوحات. يا باسط الذي يبسط، ابسط علينا رزقا واسعا من كل جهات، من خزائن غيبك بغير منة مخلوق، بمحض فضل كرمك بغير حساب. يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين، افتح الباب يا الله، افتح الباب يا الله، يا الله، يا كافي، يا مفتح، فتح بالخير. اللهم اغفر صاحب هذا الطعام والآكلين. اللهم اجعل أولادنا دائما أولادنا آلما صالحا برحمتك يا أرحم الراحمين. Алла ыраазы болсун. Палбандар жана ушу Палбан акабыздын улагына келген коноктор. Эмне дейбиз эми биз? Тынч, аман эсен, чекеңер сыйрылбай, атыңар мүдүрүлбөй кетсин. Анан калганын ушу орто судьялар болот, кудай кааласа. Судьяларга баш ийиңиздер, сураныч бир эле ошол. Анан мына Максат ака, мына Аксакал Абдыкар акабыз, Нурбек бар бу жердечи. Ушу үчөө жардамчылары менен. Угуңуздар, жакшы өткүзөлү, сорун көп, кудай кааласа. Рахмат. Мына Максат. Ассаламу алейкум, туугандар. Дагы мына бүгүн жолугуп отурабыз. Жолуктурган Алла Таалага чексиз шүгүрлөр, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Палбандар, мына мыйзамды баарыбыз билебиз. Мына жогору жактагы чоңдорубуз мыйзамды чыгарып койгон экен. Мына жерде билесиздер, аямай жок. Жээнимби, тагамбы, үкамбы, нарушение кылдыңарбы, как положено кызылды аласыңар. Анан дамелей бересиңер. 1 жылбы, 2 жылбы, 3 жылга чейин калып. Илайым, эч кимиң абагыла, эсен аман тынч өткөрүп алайлы убакты. Рахмат. Анда эмесе Ош областынын башкы калысы биздин мына Мухтар Али. Алейкум, урматтуу чабандестер, палбандар. Бүгүн ноокат жергесинде өтө жакшы бир чоң той болуп атат. Бүгүнкү тойду жакшынакай кылып, азыр ушу кыргыз алал чаап, кызыл карточка, желтый карточка дегенди албаска аракет кылгыла. Жакшы оюн болсун, силердин баардыгыңарга ден соолук, эч ким жыгылбасын, эч ким урушпасын деген, жакшы ойноп кайтыңыздар. Кара, Капыс ака, жүктөгүлө. Мына кармап тур. Кара, амин. Кол жаялы, палбандар. Бүгүнкү убакыттын башталышы. Даева Эспер автомашинасы айдат азыр. Капыс ажы ылдый самага таштайт, жогору алып келип автомашина аласыңар. Түшкүчө тынч туруп тургула. Кана, амин. Я Раббим, я Рахман, я Аллах, мээримдүү, ырайымдуусуң, Аллахым. Ушул жыйында бисмилля деп, я Аллах, я Раббим, өзүңдөн сурап келген палбандардын билегине күч кубат бергин. Аттарыны күлүк кылгын. Минген аттары мүдүрүлбөй, баардыгы жакшы соорундарды алып, кушу. Кыргызстан үйүнө кетишке Алла насип кыл. Аллаху акбар! Капыс балбан жерге түшкөндөн кийин чалган. Жогору алып келесиңер ДСП автомашина! Айда, Капыс, айда! Чүреңиздер, федерациялар, судьялар. Бисмилла. Капыс, чекеге таштаба, ортого таштап бер. Э, что-то жетишпей атат го бирдеке. Э, эмне, караңыздар. Бити-бити болуп атат. Тулук кылымчы. Хапыз, улакты ортого таштап бер, чекеге таштабайсың. Хапыз, судьялар, контроль. Алло! Аттын белин тарт, чүдегиле. Болду, болду. Дуал берейин деп, балдары Сүймөнкул, Салман деген ушундай палбандарыбызга дуал берейин деген ниетте, иншалла, ниеттерди Аллахым кабыл кылсын, палбан ака. Оматыңызды берсин, палбан ака. Кара палбан! Биринчи сорун Дева автомашина! Чүрө! Урматтуу туугандар, Садык палбан аракет кылып атат экен, караңыздар. 1, 2, 3, 4, 5. Капызды чакырып коюң бияка. Хапыз кары, Хапыз ажы. Торпокту таштаган Хапыз ажы. Белериктен келген Мухаммед Умар атты бери алып келген. Өзүң микрофонду чакырып кой. Бауыш палбан. Бауыш палбан, микрофон жака бир келип кеткин, Бауыш палбан. Баурашан Кара Суудан папамдын палбаны болуп атат. Анан урматтуу жамаат, угулуп атабы? Эки жактагылар угулуп атабы? Бир кол көтөрүп коюңуздарчы, сол тараптагылар. Угулуп жатабы? Машалла, сонун отурупсуздар, а? Только шашылып сиздер жакта жок экен да. Сәл басышка тур келип калат экен бирок карап. Ушул улак жайды 7 күндөн бери сүрдүрүп, ушу элибизде тамаша жакшы болсун деген аракет кылган биздин досубуз Эмил палбан, Кайрагачтын кулуну, Жали палбандын жанажан досу Эмил палбан, Хапыз ажы ушул ниет кылып, ушул жерде улак жайды сонун кылып койду. Алла ыраазы болсун ушул жигиттерибизден. Э, Бабыш. Сен 2 күн сүйлөшүп атабыз. Баракелде, Алла ыраазы болсун. Мына билесиздер, Бакыт палбанды биздин Бишкекте, мынагы Дача Сууда Чечилгенби? баштап улак ноокаты легендаларга бир кол чабуулар. Машалла, оматың берсин. Бакыт Сакал деген кличкасы менен ушул досум болот менин Бакыт болсун. Алла ыраазы болсун, алтын курум. Тартып атабыз да дрон. Palvandı palvan esnedese aka. Бул жерде ноокаттын бүтүндөй ар бир айылдан жаңы ноокат, эски ноокат болуп, ушул жерде элдер салымын кошкон бир туугандарга дагы бир дуа берип коелу, а, Капызбай. Эмил каякта жүрөт? Ушу улак жайды уюштурган. Амин, бир дуа кылалы. Аллахым сиздерди ушундай жакшы күндөргө, тойлорго жеткирсин. Ар бириңиздер үйүңүздөрдөн салым кошуп, ушундай улак жайыбыз жакшынакай болуп, балдар улак чалсын деп ниет кылыпсыздар. Ушул улак жайыңыздарда ар дайым жакшы гана күндөр, тойлор гана болсун. Балдардын, неберелердин тойлорун Аллахым жеткирсин. Баардыгыңыздарды тойдо гана жолугалы. Аллаху акбар. Алла жестко турат биякта. Баушан, эмне болуп чечилди? Амин. Ташкент. Кара, чудай балбан, самандан ашырып таштайсың. Улак кимде? Ырыс палбан, Ырыс. Ырыс балбан таштабайбы? Же КамАЗга алып келе берсинби? Судьяларды ук, Ырыс, судьяларды ук. Ырыс, бери ук. Ырыс, о, саман жака жакыныраак таштап бер. Ылдыйраак ташта, кел, тамаша кылалы. Пастын сорунун айткыла, Максат, Иса. Ака, айтың сорунду. Пастын сорунун айткыла. Дрон үстүгө айдап коебуз. Кара палбан, баскы сабак апар, 20 000 сом. Баскы барып аласың 20 000, кайра келиши бир тай. Властын Оокат районунун палбаны бүгүнкү Жали палбандын тоюнун биринчи ДВСП автомашинасын салган палбан Ырыс. Кол чабыңыз Ырыс палбанга. Машалла. Атама рахмат, ооматыңды берсин. Ырыс, атты айткын. Астыда миңгена Ош областынын Ноокат району, Мухаммад Юсуф акесинин Ташкент деген аты менен Ырыс палбан ийгиликке жетти. Ооматыңды берсин, Ырыс палбан. Ырчан бир жакшы Жали палбандын балдарына дуа берели. Ырыс, күтүп турасың, а? Мына алыш красный алган эле мына жаңы жылга болуп, жаңы жылга өткөндүгүбүздүн эсебинен булар кайра оюнга кирди. Кудайберди чабат экен онда, Максат. Бол. Ырыс палбан, микрофон бердим. Жакшы Жали палбан балдарына дуа бер. Ассаламу алейкум. Мына Жали палбанды тойго келген меймандар. Жали ака, рахмат ака, ушунча элди башын бириктирип той берип атасыз, ака. Сүймөнкул менен Салман дагы өзүңүзгө окшогон, ака, Кыргызстандын легендасы болсун, а? Дайым ушундай кыргыз элинин сыйы да сыйлыгы болуп жүрө бериң, ака. Амин, Аллаху. Колуңдан, Ырыс палбан. Машалла, мына Жали палбан өзү автомашинанын ключун тапшырып. Абайя, кол чабыңыз. Ырыс палбан! Ноокаттын балбаны. Ооматыңды берсин. Урматтуу туугандар, мына ушул байке коюптур. 31 Матис 06, анан сиздер мына азыраак машина утулду. Ноокаттык Кылтетик балбанга утулду. Утуп кетти. Кылым, Алла ыраазы болсун. Бизден алсай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар.